Ассалам алейкум, амансыздарбы, ардактуу мусулман бир туугандар, ардактуу Тез Жарыя каналыбыздын катталуучулары! Бүгүн күнгө карай жекшемби, 2024-жылдын 31-мартында турган учурубуз. Жалпыңыздарга мен Ош Чапалак унаа базарынан салам айтайын. Азыр сиздерге жүк ташуучу унаанын түрүнө кирген Лабо жүк ташуучу унаасынын бааларын айтып берейин деп турган учурум. Алгачкы эле 154 номери менен белгилүү болгон ГАЗ Лабону көрөлүчү. 2018 жылы, свежий дейт. Баасын сурайынчы азыр агабыздан. Ассалому алейкум, ага, кандайсыз, амансызбы, ден соолугуңуз? Шүгүр, рахмат, альхамдулилля. Орозоңуз кабыл болсун, ага. Баасы канча? 580. 580. Болушу канча болуп калат колго тийсе? 540. 540, а? Абалы таза, зыңк. Бир жума болду, свежий перегон. Келгенине бир жума болду. Кыргызстанга келгенине бир жума болуптур. 540 миңге колго тийишкен. Чалыңыздар да байланышыңыздар. Биз кийинки Лаболорду да көрөлү. Азыр бул жак менен бир айланалы, анан кайтып келатып бул жакты көргөзөйүн сиздерге. Ага, канча баасы? 2020 дейт. Канча баасы? 700 миңби? Охо, мына 700 миң дейт. Лабо канча болду, ага? 480. 480. Мына номериңиз иштейби, иштебейби? Ушуга байланышат. Жылы канча мунуңуз? 2015. 2015 экен. 450 дейт. А бул Лабо канча болуптур? Корея. Коробка, механика, билесиздер аны. 99-жылкы экен. Номерлерин жазып коюптур. Түктөрүн көргөзүп коеюн. Азыр баасын сурап берем. Ассалому алейкум, ага. Баасы канча, ага? 280. 280 деп атасызбы? Канчаларга берип коесуз? 260 берем. 260 миңге берет экен. Идеал. Машина идеал дейт. Жакшы дейт аба. Мына. Кийинки Лаболорду да көрөлү. Каштыңызчы. Көрөлүчү. Бул Лабо кимде? Сизден бага? Ооба. Көрө берели. Көрө, рахмат. Жакшы, рахмат өзүңүз. 2006 экен, жылы. Телефон номерлери бул жакта жазылып турат. Ага, канча деп атасыз? 390. 390бу? Ооба. 2006 жылы. Түктөрүн көргөзүп коеюн. Жамды. Масло. Бул жакта да запаскалар барбы? Булар келип калып турат, мынабусы жаңы экен, а? Салынгандары жаңы экен. Ички салонун бир сыйра көргөзүп коеюн. Базарыңыздарды берсин. Бул канча экен баасы? 620 миң дейт. Мындай. Жөнөкөй эле будкабы же печкасы барбы? Термобудка экен. 2019 дейт. Азыр основной бул жакта алып келген өрттөлөрдү көрөлү, Лаболор. Ассалому алейкум, ага, сизденби мынау? Жок. Свежий үзүлгөн эмес. Свежий үзүлгөн эмес, мына акам свежий деп атык. Бир карап коюңчу. Кимден экен мынау? Ичинде эч ким жок экен, ага. Аягы Дамастан чыга албадым. Сатылбадыбы? Дамаз керек болсо ушул агабызга байланышкан. Номериңизди айтып коюңуз эле. Ошо эски видеодо бар. Номериңизди айтып койсоңуз жок. Жок, ошо. Мейли. Дагы Лаболорду көрөлү бул жакта. Канча экен бул Лабо? Ассалому алейкум. Сизден бабы? 2001 экен, э? 340бу? 340 миң дейт ушул Лабону. Көрдүңүздөрбү? Бул жактагы Лаболорду да көрөлүчү. 2000 жылкы экен, газ бензин экен. Кимден, сизденби, ага? Баасы канча? 300 миң дейт. Ички салонун көрсөтүп коеюн сиздерге. Аз-маз лобовойдо сынык жерлери бар. Так, мына. Боло турган колго тийиши канча болот, ага? 70терге. 270. 200бү? 270терге болот экен, көрдүңүздөрбү? Кайда барсаң, ошол жакта да сен болосуң деген ушу чын да. Мен көргөзгө өткөндө сен тартып кеткен да, брат. А, мына болбу? Номериңизди бир көргөзүп коюңузчу кана. Жок, иштеген номериңизди. Иштеткен номерини азыр. Батыраак таба коюң эми. WhatsApp'тан кире эле. Ошого кириң. Настройка. Мына номерлерге байланышасыздар. Дамаз бар экен ушул агада, азыркы сүрөтүн көргөзгөн. Мухаммад Али деп издесеңиздер, байланышсаңыздар. Канча деп атасыз Дамазды? Эми сүйлөшөбүз да. Жок, баасын канча дедиңиз? 250 000 дедим. 250 000 дептир. Чалып сүйлөшүңүздөр. 250. Биз уланта берели Лабону. 360 дейт го, 2000 жылкы экен. Бензин. Брат, номерин сондай чыгып калса, мен таштайм. Ошо WhatsApp номери ушундай. Азыр берем. Салам алейкум, ага. Ага, Лабонун боло турган баасы канча болуп калат, ага? 300 да. 300, тоголок 300бү? Тоголок 300 экен. Мотордун тартыштары жакшы элеби, ага? Ютубка кириң. Мен чынысын айтсам, машинаны ремонт кылып сатам. Азыр запись кетип атат. Ол жактарын сиздер деле издесеңиздер болот. Тез жарыя деп. Тез жарыя. Эми только тез кабар эле деп эле издейт эле мына машиналарды. Тартып кеткен эле эмес, свежий үзүлгөн дейм. Мына тез жарыя, мына мынакей. Көрдүңүзбү, мына? Тез жарыя деп чыкты. Көрдүңүздөр, э? Сиздер да карап туруңуздар, мына подписаться дегенди басасыздар. Басканда бул жерден все дегени чыгат. На основном оперативный чыгат. Никакие деген. А бул жерден все басасыздар. Дайыма сиздерге келип турат ошондо. Мында автоматик реклама болуп чыгат экен. Ал эми бул жерден номерди көрсөңөр болот, мына. Көрдүңүзбү? 0990 00 08 13. Ушул номерге байланышасыздар. Көрдүңүзбү? Могул жактан видеолорду көрсөңүздөр болот биздин чыгарылыштардагы. Болду, мындай машина болуп калса, WhatsApp'тан таштай берет экенмин да. Бар ошондо WhatsApp. Мына биздин ассалому алейкум, амансыздарбы, ардактуу мусулман бир туугандар, ардактуу Тез жарыя каналыбыздын катталуучулары. Көрдүңүзбү? Ушул жактан көрө бересиз. Рахмат. Ийгилик. Биз болсо Лабону тартууну дагы да болсо алдыга карай уланталы. Эгерде кимде ким издесе, ушинтип катталсаңыздар болот. Ол жерден бир катар сурап кетели. 18ди сурайлычы жылы. Сизденби? Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. 700 деп атасыздарбы? Боло турган баасы канча болот мына колго тийсе? Кымбат эмеспи? Канча убакыт болду келгенде? 3-4 күн болуп калды ушул, э? 700дөн түшүп бересиздер. 680ге болушу. 680 миң дейт ушул Лабону. 2018 экен. Келгенине 3-4 күн эле болуптур. Карап көрүңүздөр. Эгерде акчаңыздар, чөнтөгүңүздөр жакшы болсо, байланышып алып кетесиздер. Базарыңыздар берсин. Көрөлүчү дагы кийинки лаболорду. Дагы бир 18ди көрүп коелу. Газ дейт. Абалы жакшы экен. Үстүндө чатырчасы бар экен мындай. Тент деп коет муну. Ассалому алейкум. 650. Орозоңор кабыл болсун. Канча пробег? 110. 110 миңби? 110 миң чакырым жүргөн экен. Буюрса, Кудай кааласа. 2005 заводская краска дейт. Номерлерин көрдүңүздөр, эми. Бензин. Бензин менен жүрөт. Газ эмес, эскертип коелу. Ички абалдарын. Ага, баасы канча болот эми? 400 деп атат. 400 деп атасызбы? Канчага бересиз мындай колго тийсе? 370 кылды. 380ге бересизби? 380ге берем. Тез жарыя каналынан келдик десеңиздер. Коробка, мотор зор. Байланышыңыздар. Агабыз жакшы баа кылып берем дейт. Ийгилик, ага, базарыңыз берсин. Бул жактан азыр дагы арзаныраактан сурайлы. Канчага сиздики? Тенттин өзүнбү? Тенттин өзүнбү? А, үстүндөгүлөрүнбү? Канча экен булар общий комплект? 20 миңби? Кимден, сизден бага? Номериңизди айтып коёсузбу, эгерде лабо мингендер болсо, керек болсо. Сатылып кетти. А, сатылып атабы? А. 0708 69 44 44. Ошо. Дагы бир жолу кайталап коюңуз. 0708 69 44 44. Дал ушундай лаболордун үстүнө жана ошондой эле мындай комплектациясы керек болсо, байланышыңыздар жогорудагы агаларыбыздын номерине. Керек болсо, биздин номерге байланышсаңыздар, биз таап беребиз. Көрдүңүздөрбү? Ийгилик. Могу лабону көрөлүчү. Канча экен лабо? 620бы? 2020-жылкы экен. Газ дейт. Жакшыбы? Дагы көрөлүчү лаболорду. Болбу? Сиздердикиби? Ээси жок окшойт деп атпаймынбы? 650 000 сом. 650 миңби? 2019 экен, газ. Ички салонун көрсөңүздөр болот мынакей. Родной аке, краска болгон. Өзүнүкүбү? Өзүнүкү. Колго тийиши канча болот эми? Бул колго тийиши канча болот эми? 620 миң. 620 миң болушу. Тенти бар. Шаарга Ошко келиши менен бул бир эки жума болуптур келгенине. Баасын уктуңуздар, э? Эгерде жакса, байланышасыздар. О, тент силерденби? Тент өзү канча экен, ага? Тент 17 000 сом. 17 миңби? 17 000 экен тент. Канча деп атасыздар мынага? 620. Тартпай эле кой дейм? Тартпай эле коеюн. А, тартайм. 19 экен жылы. Газ. Ушу. 620 000 деп атабыз. Болушубу? Жок, кеми бар. Болушу ушу. Тент менен. 600дөн түшүп беребиз. Көрдүңүздөрбү? Краскасы өзүнүкү ага? Канча убакыт болду Кыргызстанга келгенине? 3 ай болуп калдыбы? Почти свежий. Жакшы, байланышыңыздар. Сизденби бул? А бул жакта 2010-жылкы лабону көрүп турасыздар. 420 000 дейт. Свежийлерин тарт, свежийлерин тарт деп аттыңыздар эле. Бүгүн жалаң свежийлерин тарттым. Мына лабону да көрүп коелу. 2016. Телефон номерлери жазылып турат бул жакта. Ага, баасы канча? 550. Краскасы өзүнүкүбү? Же жасалганбы? Жасалганбы? Мотору кандай? Мынакей. Ушундай баа болуп атыптыр. Ардактуу мусулман бир туугандар, ардактуу Тез Жарыя каналыбыздын катталуучулары. Бүгүн сиздерге лаболордун баасын айтып бердим. Бүгүн күнгө карай жекшемби, 31 март 2024-жыл. Эгерде кимде ким унаасын жарнама кылам, чекти жарнама кылам десе, биздин телефон номерлерге байланышыңыздар. Биздин телефон номерлер 0990 00 08 13 номерине байланышасыздар. Биз YouTube'да дагы жана ошондой эле TikTok, Instagram баракчаларыбызда дагы активдүүбүз. Тез Жарыя каналын колдоп туруңуздар. Дагы бир жолу ассалому алейкум. Көрүшкөнчө.